Апа, мага акча бериң. Акчаны эмне кыласың, кызым? Кыздар менен клубка барабыз. Азыр менде акча жок эле, азык түлүк алган элем баардык акчаларга. Мен билбейм, каяктан болсо да таап бересиз. Жумушка барайын, анан таап берем. Жок, мага кыздардын алдында сүйлөбөң, кыздар уят кылышат. Кандайсыңар, кыздар? Жакшы, өзүң кандайсың? Кандайсың? Эсиңердеби, бүгүн клубка барабыз, акча алып келдиңерби? Ооба, менде дайым эле болот го. Ооба, мен деле алып келдим. Кандайсыңар, кыздар? Жакшы, өзүң кандайсың? Акча алып келдиңби, бүгүн клубка барабыз. Жок, мен бүгүн алып Сен келгем. дайым эле ушундай кыласың. Апам акчасы жок экен да, кыздар. Токто, кызым, мен сага акча таап койгон элем. Ушул сенин апаңбы? Апаң ушул жерде иштейби? Кеттик, кыздар. Апа, мен сизге айттым го, мага мектепте сүйлөбөң деп. Мен сизди бул ишиңизден намыс кылам. Кезимди. Апа, апа, сизге эмне болду, апа? Апа, катуу сүйлөгөн болсом, мени кечириң. Эми мен ал кыздарга кошулбайм. Дос тандашта адашпа, кызым. Апа, мен каталарымды түшүнүп жеттим. Эми мен дайым эле сизди жаныңызда болом. Эми сизди эч качан капа кылбайм. Кайгырбачы, апаке.